Сиздер заказ кылып бүтүп жатканда сиздерден адрести сурайт же болбосо заказ берип баштаганда эле адрести белгилеп алсаңыз болот. Мисалы үчүн, мен мурдакы алып жүргөн адресим чыгып калды бул жерге, бирок мен башка точкадан алууну көздөп жатам. Мисалы үчүн, сиз Бишкек шаарында жүрсөңүз, балким, эс алганы Чолпон Атага кеттиңиз же Токтогулга кеттиңиз же Таласка кеттиңиз деп коелу. Кантип алып аласыз заказыңызды? Заказ үчүн Бишкекке келип кетип отурбастан, «Добавить точкуну» басабыз дагы, мисалы, мен көлдү эс алып жүрөм деп коеюн. Анан мага вдруг заказ болуп калды ошол жерден. Мен дароо эмне кылам? Ысык Кульская область тандайм, город Чолпон Атаны тандайм. Чолпон Атада эс алып жүргөн болсом, Балыкчыда эс алып жүргөн болсом, Балыкчыны басам. Анан «Далеени» бассак, бизге Чолпон Ата шаарындагы офистер чыгып калат. Мынакей, Чолпон Атада бирөө бар экен, Букуева Рахат 2де, Чолпон Ата, Кыргызстан. Так, автовокзалдын жанында экен. «Выбрать» бастым. Так, «Применить один раз» дейм. Болду, мен мына бул заказдарымды Чолпон Ата шаарынан, мына жашыл менен, жашыл шрифт менен көрсөтүлүп турат, 25-июлда алып алсам болот экен. Мына ушинтип биз ала турган адресибизди тандайбыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.